Электроэнергия. Президент жаңы тариф сунуштады. Facebook колдонуучусу Гүлзат Алиева посттор үчүн камалды. Саламатсыздарбы кадырман көрүүчүлөр. Назарыңыздарда күндүн орунтуу окуяларын баяндаган айтмакчы программасы. Аны мен Айперешин колуга алып барам. Биз менен бир болуңуздар. Электроэнергия. Президент жаңы тариф сунуштады. Президент Садыр Жапаров энергетикадагы кризистен чыгуу үчүн электроэнергиясынын тарифин өзгөртүүнү сунуш кылды. Ал аз камсыз болгондорго жана тоолуу райондордо жашагандарга арзан тарифти калтырып, калган катмарга бааны жогорулатуу керек деп эсептейт. Благие намерения. Аталган тармактагы жетекчилер да адистерде тарифти көтөрүү керектигин көп жылдан бери айтып келишкен. Бирок кымбатчылык өкүм сүрүп жаткан маалда бул демилге кандай кабыл алынары белгисиз. Важно, что скажут люди. Президент Садыр Жапаров энергетиктерди чогултуп, 700 киловатт-сааттык чектөөнү алып салуу боюнча тапшырма берди деп айтылат маалыматта. Наконец-то дождались. Турмушу начар, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө 74 тыйын кылып чектөөнү алып салалы деген сунуш бар. Учурда аз камсыз болгон 110 миң үй бүлө бар. Тоолуу жана жашоо шарты оор алыскы райондорго 1 сом 4 тыйындан берип чектөөнү таптакыр алып салалы деген сунуштар бар. Ал эми жашоо турмушу Кудайга шүгүр үй бүлөлөргө 1 сом 48 тыйындан сатуу сунушталынып жатат. Бирок суунун тартыштыгына байланыштуу ушул категориядагыларга кышкы мезгилдерде 1000 киловатт-сааттан ашса 2 сом 29 тыйындан болсун деген сунуш бар. Бул бүгүнкү күндөгү электр энергиясынын өздүк наркы. Кудай буйрса сууну толтуруп алсак, кийин чектөөнү алып салабыз. Азыркы тапта суунун көлөмү жогорулай баштады. Ушул кадамдарга барганыбызда гана 2025 жылга барып энергетикалык кризистен чыгат экенбиз. Суунун башында олтуруп, электр энергиясын экспорттоочу эмес, импорттогон өлкөгө айланып калыптырбыз. Ушул тапта Казакстан менен Өзбекстандан алып жатабыз. Бул кыргызстандыктар үчүн өтө уят көрүнүш. Президент ырастагандай, кыргыз энергетикасынын карызы ушул күндөрү 129 миллиард сомго жетти. Сколько? Ал алынган карыздар бул тармактагы көйгөйлөрдү чечүүгө жумшалбай уурдалып кеткенин кошумчалады. Бул акчалардын көпчүлүк бөлүгүн энергетиктер эмес, бийлик башында отурушкан атка минерлер уурдап кетишиптир. Айтмакчы, Кыргызстанда электр энергиясы үчүн тариф акыркы жолу 2015 жылы жайында көтөрүлгөн. Учурда 700 киловаттка чейинки электр энергиясынын 1 киловатт-саатына баа 77 тыйын, андан ашканына 2 сом 16 тыйындан төлөнөт. Өнөр жай, айыл чарба жана бюджеттик мекемелер үчүн тариф 2 сом 24 тыйын. Да это грабеж! Обираловка! Facebook колдонуучусу Гүлзат Алиева посттор үчүн камалды. Ал аймактар аралык жана диндер аралык кастыкты козуткан деп шектелүүдө. Бул тууралуу 1-май райондук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Укук коргоо органдарынын маалыматына караганда, Гүлзат Алиева адвокат Аида Абдрахманованын элди социалдык тармактардагы билдирүүлөрү менен бөлүп жатат деген билдирүүсүнүн негизинде суракка чакырылган. Адвокат Алиева исламга жана мусулмандарга каршы айткандары үчүн жооп бериши керек деп эсептейт. Анын айтымында буга чейин ондогон жарандар ага юридикалык жардам көрсөтүү өтүнүчү менен кайрылышкан жана анын негизинде арыз жазылган. 48 жаштагы Гүлзат Алиева 2 жеке медициналык университетте философиядан сабак берери белгилүү болду. Ага чейин 15 жылдай Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын кафедрасын жетектеген. Ну ты даешь. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин сайтыбыздан жана социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан көрө аласыздар. Дарегибиз Бизон Чекит KGZ кийинки чыгарылыштан амандашканга чейин.